бизди сүйүктүү көрүүчүлөрүбүз, биз эми бул борбордук дарбаза жактан сол жактагы мындай навес катар жака келдим. Азыр ушул жактан көрүп атасыздар. Көбүнчө свежий перегон машиналар бар, ушуларды аракет жасайын, тартып берген. Биринчилерден болуп мындай кетс жолугуп атат. Российский транзитный номерде. Арзара кетси жокпу? 2003 объему 1-3 баасында жазып койгон 200 000 сом телефон номерлери. Арка жагынан көрүнүшү. Коробка механика экен. Дагы бир Hyundai Getz кара түстө. объему 1-6 коробка механика. Баасы 240 000 сом деп жазылып турат телефон номерлери. Ички салонуна кайрылсак, 4 айына тең электростеклоподъемникте блокировкалар менен кошо. Подогрев сиденья. Подогрев сиденья бар дейт. Кондиционер. Мына подогрев сиденьялар бул жагында экен, эки режимде. Hyundai Getz. Эки миң беш объему 1-4 коробка механика. Телефон номерлер 558-15-12-10. Айтылыш баасы 240 000 сом. Шевроле Аео. Данияда, Германиядан келген окшойт. Эки миң сегиз объему 1-4 коробка механика, не оформленный, свежий, из Германии деп жазылып турат. Все на вороту деп жазып коюп тур кагазында. Азыр машина жүрүп турган мезгилинде 4 айына тең электростеклоподъемникте. Сиденьялары ушундай. Пробеги 160145 километр. Климат контроль ушундай экен. Электронный. Баасы 4,5 миң доллар. Дэву Джентра. Свежий перегонка, Кореядан келген. Азыркы Шевроле Авеон Кореяда Дэву Джентра деп аталат. 2008 объемы 1-2 коробка автомат. Аркада 2 парктроник датчиктери бар экен. Төрт айына тең электростеклоподъемникте, подогрев сиденье бар экен, водитель да? Водитель да, анан пробеги 60. Пробеги 60 000 километр ба? Азыр көрсөтөлү 61959, ал почти 62 экен. Коробка автомат, кондиционер бар, кичине климат контролу айырмаланат экен, беркиникинде электронный болчу эле. Бирок сиденьясы бунуку кожа. Кореяда көбүнчө кожа болот, а? Жакшы. Канча деп атасыңар эми? 310 000. 310 000 сом. Телефондорун дагы бир кайталап коеюн. Шевроле Спарк. Европадан келген экен.
жылы 2011, объемы 1.2, коробка механика. Европаның күнгөрөлчү кандай артыкчылык, айырмачылыктары бар экен. 4 айына тең электростеклоподъемникте. Так. Бул жагы климат контроль кондиционер бар экен. Сиденье мондай материал экен. Подогрев жок, а? Подогрев жок. Пробег канча экен эле? Канча? 114 000 километр. Баасы 280 дедиң, а? 280 000 сом. Chevrolet Spark. Мындай көрүнүп атса керек сиздерге. Айырмачылыгы өтө эле башкача. Мындай спортивный вариантта. Мындай линзовый экен фары. Бул жагы светодиодкада. Так, 2012, объему 1, коробка механика. Рейлингтер бар экен, мындай эмеси менен кошо, жумшак кожа, кармагычтар менен. Арка жагынан көрүнүшүн бир тартып коёлу. Балондору канча экен? 17-лик экен, а? 205-ке 40. 17-лик. Мындай спортивный вариант да, широкий. Низкопрофильный. Ачык эле. Ички салонуна көңүл бурсак, 4 айына тең электростеклоподъемникте блокировкасы менен мультироль, штатный мондай монитор, дисплей мультимедиасы менен подогрев сидений бар экен. Эки режимде алдыңкы орундуктарда. Мондай кожа комбинированный подлокотник бар экен. Айдоочуда коробка механика. Неси? Задний. Мындай. Булар электронный экен, мындай ачылып жабыла турган. Так, баасын канча дедиңер? 6000 доллар. Пробег канча эле? 150 000 километр пробег. Toyota Yaris. Рестайлинг. Рестайлинг деген кичине бир комментарийде суранып калган эле, эмне деп. Кичине баягы өзгөртүлгөн, ошол эле кузовта мындай фарлары, буферлери өзгөрүп калышы мүмкүн. Дагы бир ички салонда дагы кошумча навороттор кошулуп калышы мүмкүн. 2010 машинага кайрылсак, коробка механика, телефон номерлери. Аркада фаркоп бар. Так, ички салон бир тартып койло. Жок, отурор эле. Ички салон ушундай. Коробка механика. Сиденьеларда мындай тканевый экен. Жумшак. Баасы 6000 доллар. Chevrolet Spark Кореядан. Эки миң он, объему 1, телефон номерлери. Арканкы жагынан көрүнүшү. Баасы 350 000 сом, айтылыш баасы. Телефондорун дагы бир кайталап кетейин. Урматтуу биздин көрүүчүлөрүбүз, өзбекстандык айрыкча. Комментарийде мен көп окуп калып атам. Өзбекстанга кандай растаможка болот, канча болот деген. Мен ал жөнүндө маалыматты билбейт экем. Өзүңүздөр тиешелүү органдарга кайрылып же билген адамдардан билип алсаңыздар болот. Өзбекстандык көрүүчүлөрүбүз. Менде андай маалымат жок. Дэу Спарк. Кореядан. Мындай розовый түстө экен. 2011, объему 1, коробка автомат.
аял кишилерге, жаш кыздарга аябай жагымдуу түстө жана коробкасы да автомат экен. Көңүл буруп коюңуздар өзгөчө бул машинага. Мындай DT10'te балондору 15'lik экен. Салонуна кайрылсак 4 айнек тең электростеклоподъемникте. Штатный монитор бар экен. Подогрев сидений, коробка автомат, кондиционер. Так, мындай кожа, сиденьялар кожасы деле жакшы эле болду. Баасы 330 000, а? 330 000 сом.